Урматтуу мекендештер, мен сакайып кетейин, мага кайрымдуулук кылып коюңуздар. Атам бизди бага өзүп иштеп жүрөт, апам көзү өтүп кеткен. Мен врач болгум келет, менин кыялым врач. Сиңдимдин ушул оорудан сакайып кетишине жардам бериңиздерди суранам. Мен абдан биз үчүн оор болуп турат. Дайым ушуга неме кылса экен деп, Алла шифасын берсе экен деп. Мунун дарынан давлением болдум бир күнү. Кайып жок эми, апасы болбосо, атасы талада жүрсөм, ушу кыздарга кароол болуп отурам да, кечке ишигинде. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонду ар бир ишти элдин колдоосу менен кылат. Ар дайым кайрымдуулук жолун баштап, аягына чыгууга талыкпай ишти көрсөтүп келет. Үстүбүздөгү жылдын август айында Ош облусунун Каарман айылына барып, сколиоз оорусу менен жабыркап келген 13 жаштагы Асемага барып, кайрымдуу ишин жасап, чет жерден операция кылдырууга акча каражат чогултуп баштаганбыз. Элдин колдоосу Асема туулуп өскөн Каарман айылынын ынтымагы менен тез арада керектелүүчү каражат чогулуп, фонддун көзөмөлүндө Индия жергесине учуп кетишкен. Индиядагы өз ишин мыкты билген доктурлардан кеңеш алып, операция кылдырууга киргизгенбиз. Бүгүн кайрымдуулук кылган элдин үмүтү акталып, ийгиликтүү операция жасалып, ментип аман-эсен өлкөгө кайтып келишти. Келдиңерби? Сыңарбы? Жакшы. Жакшы, рахмат силерге. Кегиле. Асема, бери бас кызым. Асема. Асема бери кел. Кал кызым. Кегиле. Анам, Асем? Үч ай мурун бул үй бүлөдө кайгыдан көз жаш тамып, Индиядан кымбат баада боло турчу операцияга кайрымдуу элден жардам сурап кайрылган тагдыр. Бүгүн ментип кубанычта тойчук берип, элден бата алып турган кезде Асеманын кыйшайган омурткасы түздөлүп келгенин көргөн атасы, бир туугандары жалпы эл кубанып турган кезде бул жакшылыкка биздин фонддун жетекчиси Азамат Байматов дагы барып, кубанычтуу болгон көрүнүчкө күбө болуп келди. Кызымды силерге тапшырдым, силерге ишенем, элге ишенем деп ыйлаган эне. Ментип бүгүн кубанычта өз батасын берүүдө. Пакетпе, азыр. Чоңго жетти пакет алып коюңчу, ана жерде. Ага, кандай чамапа? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Тижиман келдиң? О, буйса. Сиздин тапшырмаңызды аткардык, Кудай буйса. Кудай буйса, Аман болуңуз буйса. Сиздин берген батаңыз кабыл болсун буйса. Апа жакшылык, бата берип коюң буяга шал. Энеке аябай бекем дайындаган. Кызымды жакшы кылып туруп алып келди. Кудайга шүгүр, кызым. Ушунча кылып келдиң. Өмүрүң берсин Кудайым. Ооба. Эмне тиреги максат менен? Бала чакаң күнүн көрүп алганың менен тең карып бактылуу болгула айнамай. Işler daim iyilik duruyorsun. Rahmat, Allah'a emanet. Kam bolmagılar şu. Yezimin Namazan Allah salam kol olsun daim busunday. Apa söyle, jакшы кылып сүйлөп коюң Азаматка. Энеңем сүйлө элбейт. Сен сүйлөсөң керек бизе эмне? Siz сүйлөбөй деле, жөн эле сиздердин төрүбүздө отурган караныңыздар чоң дем күч бизге. Кудай билсе, сиздер бар биз ушул жашап жатабыз. Сиздер бар биз. Мына сизге окшогон эне. Батасын берип Кудайлап үмүттү, Кудайым жакшы. Ийлегеним айтсаң, операцияга кирип кетти десе. Жакам бармал ийлеме дорамын деп барам көчөгө. Эч кимди таппайм. Кудайым өмүрүңөрдү берсин, ушуну кызым ушунча болуп келип калды, кеченеме. Кудайга миң кылла шүгүр. Өмүрү узун болсун. Силерден алганыңар менен тең карып мына видеочу бала көңүр. Жакшы жүргүлө уулум. Рахмат. Ошо сиздин берген батаңыз Пайгамбар алейхисалам айтыптыр да хадисинде. Эненин берген дуасы пардасыз кабыл болот деген. Ооба. Ana ошо сиздердин батаңыздар Кудай буйрса. Көп рахмат айламайын. Түзөт неме жакшы бала келди. Жакшы болуп. Жакшы болуп келди. Бүгүнкү күндө биз өтө кубанычта туруп атабыз, сүйүнүчтө туруп атабыз. Себеби
Элибиз сүйүнсө сүйүнүп, кайгырса кайгырып, кубанса кубанычын тең бөлүшкөндүн ошондой аталарыбыздын айткан асыл кептери бар. Жеңилин жерден, олорун колдон алган мындай болушубуз шарт экен да. Ошон үчүн азыр Асемага алгачкы жолу келип, жолугуп, акыбалдан кабар алганда жүзүндөгү муңайыңкы жүз бүгүн кубаныч, сүйүнүч менен, жылмаюу менен сонун олтуруп атабыз. Алгачкы жолу жолукканыбызда, мына ушундай эл менен, журт менен аралашканыбызда, ушул бат акча чогулуусунун негизги себеби элдин ынтымагында деп ойлойм. Анткени бул айылды элдин ынтымагы өзгөчө экендигин көрсөтө алды. Мен ушул жерде туруп ыраазычылыгымды, рахматымды ушул Каарман айылынын ушул айыл өкмөт башчыларына, соц адистерине, деги эле бардык айылдаштарга, аксакалдан баштап жаштарына чейин терең ыраазычылык билдирем. Себеби ушундай бир үй бүлөнүн бир кыйынчылыгын баары жапырт тең бөлүшкөндүктөн бүгүн мына мындай жыйынтыкка жетип отурабыз. Анан мына Асема бүгүн Кудайга шүгүр 22 күн дегенде барып келип жакшырып отурат. Кудай буйруса, Асеманын диагнозу болсо ошол сколиоз менен жабыркаган. Менин бул жерден эмнени айткым келет? Мен бир нерсеге токтолгум келет. Себеби ушул сколиоз оорусу менен жакшырып кеткендиктин ушул жол изденүүсү Апазали деген мекендешибиз болгон, баарыңыздарга маалым. Достор, мекендештер, ага чейин мен дагы бул сколиоздон жакшы болот экен деген түшүнүк менде деле жок эле. Анан менин билишимче элде да жок болчу. Ошол Апазали алгачкылардан болуп барып келди. Апазалиге чейин көбү ошол сколиоздон жакшы болбойт экен деген түшүнүктө жашап келгенбиз. Анан ошол алгачкы жолку операцияда ошол жөнөтүп анализдерин жооп алганыбызда жакшырат деген жоопту алып, бүгүн жакшырып отурат. Мен айтайын дегеним, ушул жолдо ушундай изденүүнүн жыйынтыгында жол тапкандыгыбызга сүйүнөм. Эмнеге? Анткени бардык нерсе Аллага маалым, Кудайга маалым нерсе. Бирок достор, мына ошол күндөн тарта бүгүн ондогон мекендештерибиз операциядан келип отурат. Бул жерде эмне деген сөз? Мисалы азыр Асема бүгүн операциядан жакшырып келип, эртеңки күнү Кудай буйруса эне деген статуска ээ болуш мүмкүнчүлүгүнө ээ боло турат деп билсек болот. Себеби ден соолук жакшырып, мына бүгүн бул тараптын бардыгын сурап көргөнүбүздө мына ушундай жыйынтыктар. Достор, мекендештер, эгерде бул кадамга сиз кол сунбай койгон болсоңуз, мына азыр Асеманын жакшырышына Америкада туруп, Кореяда туруп, Россияда туруп, Казакстанда, деги эле дүйнө кыргыздары бардыгыңыздардын көрүп туруп кайдыгер болбой сунган колуңуз бүгүн мына бир үй бүлөнү бардыгын сүйүнтүп отурат. Кудай буйруса, ошон үчүн сунган колуңуздарга Кудай таалам береке берсин, мындай жакшылыктарыбыз деги эле токтобосун. Анан мен баарыңыздарга дагы да айткым келет. Ушундай кайгы менен кайрылган кайрылууларга кайдыгер болбойлу. Колубуздан келишинче мына эртеңки күнү, Асема буйруса, сүйүнүп, кубанычта буйруса мындай келечегиң кең, мындан кийин деги эле оор сыноо башында болбосун, карындашым, макулбу? Буйруса, анан көп жакшылыктарыңда чогуу күбө болуп, мындай сүйүнүчтө бир келген өмүрдө биз жакшылык кыла билип жашайлы. Жакшылык кылсак, кылбасак да өмүрлөр өтүп жатат. Ошондуктан мен баарыңыздарга ушундай айткым келет. Экинчиден, бүгүн ортомчу боло калып туруп, ортодо көп түйшүккө салып аткан адамдар да жок эмес. Ошон үчүн ошондой жагдайда да абайлаңыздар. Алдоолор көп. Ошон үчүн ошондойго жол бербестен бүгүн туш тарапты айтып, жеңил жолдорду айтып, бүгүн ушундай түйшүккө салып аткандар да жок эмес. Ошон үчүн ошондойго алдын алып, алданбаганга аракет кылайлы. Баарыңыздарга амандык, бекем ден соолук, Кудайым буйруса. Биз өтө кубанычта турабыз. Мындай сүйүнүч ар бир кыргыздын үйүндө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Сколиоз оорусу менен төрөлгөндөн бери жабыркап келген Асема мекендешибиз бүгүн минтип жакшырып келгенине бирдей ишенсе, бирдей ишенбей турган кези. Операцияга чейин бел умурткасы кыйшайып жүргөн күндөрдү эстеп, азыркы абалын көрүп, көзүндө кубанычтын оту жалындап турганын айтпасак деле билинүүдө. Элдин арты менен жакшырып келгенин айтып, колдоо көрсөткөн ар бир кыргыз элине жүрөктүн түпкүрүнүн ыраазычылыгын билдирүүдө. Биз казачтардан ойноп калчубуз. Ойноп калганда су чачып, ойнойт да. Ошондо мен белим менен аркам билинип калат эле. Досторум болсо эмне болду деп сурашат эле. Ошондо мен
унчукпай эле бул бирдеки экен деп төрөттөн болгон деп коем, Кудайдын берген деп койт элем. Анан ошентип унчукпай эле только мындай кеңири кийимдерди кийет элем да, мындай жармашкан кийим кийбейт элем. Кеңири кийимдерди кийип жүрөт элем билгизбеш үчүн. Анан өзүм дагы билгизбеш үчүн өзүмү түз кылып жүрөм деп тилечүмүн. Анан өзүм дагы коркуп биринчи эмне болот, мен чоңойгондо эмне болом ондо деп, же бийлерге кандай катышам мен деп ошентип ойлонуп коркчу элем. Кудайга шүгүр, эми сиздерге да чоң рахмат. Биз ушинтип жакшы болуп калдым. Операциядан ийгиликтүү өттү. Мен операцияга баргандан кийин, операция болгондон чыккандан мага аябай жакшы болуп калам, мурункудан түз болуп, жакшы болуп, кыз болуп калам дедим. Мурункудай уялбайм дедим. Досторумдун алдында түп-түгүз болуп, менин досторум окшоп, түп-түгүз болуп жүрөм дедим. Элдин кызматын көргөн кыздардан болом деп ойлочумун. Врачтар, Индиядагы врачтар мага аябай сонун мамиле кылышты. Мен операцияга кирерде корктум. Кичине корктум. Анан киргенден бирок наркоз сайгандан кийин эчтекени билбедим. 5 мүнөт уктагандай эле болдум. Көзүмдү ачсам, уже реанимацияда жатыпмын. Бардыгы жакшы болуптур. Бардыгы сүйүнүп, мени врачтар жакшы мамиле кылышып, мени жаткандан кийин эле эртеси күнү чыгарды, палатага чыгарды, мени бастырышты. Жакшы болуп, анан палатага чыгарышты. Айырма бар экен. Мен мурунку абалымда вообще өзүмө унча ишенбейт элем да. Азыр операция болгондон кийин уже өзүм боюм дагы өсүп, жакшына түз кыз болуп калдым. Мурун уже мына желкемди өтө көтөрүп, мойнумду бул жакка кылып, бүкүрөйүп жүрчүмүн да. Азыр ондай вообще эмес. Түз жүрүп уже желкемди түшүрүп. Кыргыз элимдерге рахмат айтчумун, сиздерге дагы рахмат. Ушу Аккаш клиникасына дагы Актар байкеге баарыңыздарга чоң рахмат. Сиздердин жардамыңыздар менен мен ушинтип операция болуп келип жакшы болуп отурам. Кыргыз элим, сиздерди мага жардам бергениңиздер үчүн бир шумдан салсаңыздар дагы сиздерге чоң рахмат. Сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин тилегиңиздер менен мен ушинтип операциядан жакшы болуп келип, ийгиликтүү өттү. Мен бүгүн жакшы, баары жакшы болуп калдым. Буйруса дагы будан ары дагы жакшы болот. Асеманын атасы Аташали Темирбаев биздин Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондуна кайрылганына эч өкүнбөй кубанып турган кезде минтип калың журт элди чакырып, батаалап, ыраазычылыгын билдирүүдө. Биз ошо кайрымдуулук фондко кайрылганыбызда, байланышканыбызда, Азамат менен байланышканыбызда ал келип, анан бизди көрүп, бизди съемка кылып, ошондо бизге көрсөткөн жардамдар өтө чоң болду. Ушул элден каражат чогултуш жагынан дагы булар өтө чоң жардамдарды берди. YouTube каналдарына, Instagram каналдарына чыгарып, рахмат ушу фондко, иштерине ийгилик. Алла Таалам ар дайым ушулардын тилеген тилектерин, ой максаттарын берсин. Сезимдер болду менде. Өтө коркунучтуу сезимдер болду. Эрте менен саат 7-де операцияга кирип кетип атат деп алып барган келинибиз ага байланышып турду, ал жактагылар менен. Ага звонок кылды. Жесте кызыңызды операцияга алып кирип кетабыз деди. Мен бир Алладан тилеп, зикирлерди кылып, өзүмчө кечке ушу операциядан эсен-аман чыксын деп олтурдум. Кечинде звонок кылышты. 13 сааттык операция, оор операция болду. Рахмат ошо врачтарга, Индиядагы жасаган ошо клиникага өтө ыраазычылык билдирем. 13 сааттан кийин келиним звонок кылды, жесте жакшы операция деди. Сүйүнүчтөрдү айтпай, ыйладым, кубандым. Кызымдын операцияга чейинкиси башкача болчу. Өзүндө бул кызым ойлонуп, мен кандай болом ата деп мага көп неме суроо салчу да. Анан мен дагы кызым жакшы болот, Кудай кааласа жакшы кылам сени деп мен кызымы көп аракеттер жасап жүргөн болчумун.
Операциядан кийин жакшы кызым, мында Кудайга шүгүр. Кече келгенде жакшына басып, жакшына тез төз басып келди. Аэропорттон түшкөндө эле сүйүнүптүм. Ал жакта дагы ошо видео аркылуу сүйлөшүп турдук. Ушу жакындан жардам көрсөткөн ушу кыргыз элиме, ассалому алейкум кыргыз эли, сиздерге чоң рахмат. Bir ай мурун мен ушул Кайрымдуулук фондко кайрылып, Азамат Байматовго ушу кызымы Индия өлкөсүнө операция жасатайын деп жардам сураганбыз. Мына сиздердин күчүңүздөр менен ушу кызымы операция жасатып, кайгынын артында да күлкү болот дейт. Анда калып кубаныч болуп, кубанычым койнуп атпай үй бүлөм менен олтурам. Рахмат кыргыз элим сиздерге. Жакындан жардам көрсөткөнүңүздөр үчүн, ушу Россия жергесинде иштеген мекендештерибизге, мигранттарга, Корея өлкөсүндө иштеген мигранттарга, жана Европа өлкөлөрүндө иштеген мигранттарга, жана ошондой эле ушул өзүбүздүн Кара Суу районунун Маада айыл өкмөтүнүн, өзүбүздүн тууган урук, дос жар, ушу баардык жамааттарга рахмат. Көп ыраазычылык билдирем. Ушул Кайрымдуулук фондунун жамаатына, Азамат Байматовго, Айсалкын эжебизге, Тилек инибизге, сиздерге өтө чоң ыраазычылык менден. Эмне тилегиңерди берсин, ишиңерге ийгилик, ар дайым ушундай элдин алкоосунда жүрө бериңиздер, рахматын алып жүрө бериңиздер. Өтө чоң рахмат сиздерге. Мен Индия өлкөсүнө жөнөп жатканда документтерине өтө чоң жардамдар бердиңиздер, өтө жеңилдиктер бердиңиздер. Ал жака баргандан кийин клиника менен байланышып турдук, сиздер менен байланышып турдук. Өтө чоң жардамды бердиңиздер, клиникалар менен да байланыштырып. Рахмат силерге, ыраазычылык. Ушу ишиңер өркүндөй берсин. Ушуну алып элдин сооптарын алып, элдин жакшылыгын алып жүрө бериңиздер. Рахмат сиздерге менен. Индия жергесине Асеманы коштоп эжеси менен жеңеси барган. Чет жердеги медицинанын деңгээлин, фонддун ишмердүүлүгүн көрүп келген эжеси менен жеңеси өздөрүнүн оюн айтып, жардам берген ар бир жаранга ыраазычылыгын билдиришти. Бул кыздын күндөн күнгө өсүүсүнө караганда байланышканга ден соолугу өтө өзгөрө болгондон ойлор көп болуп аткан. Уну көп жерлерге апардык, биз массаж кылып, көп аракеттерди жасадык, бирок эч кандай өзгөрүүлөр болбоду да. Жылыш болгон жок. Ошонун себебинен сиздердин немеңиздерди угуп калып, андан сиздерге кайрылдык, адрестериңиздерди алып алып. Мына эми сиңдим ушу кыргыз элимиздин жардамы менен, көптөгөн тууган уруктарыбыздын жардамы менен, Киндик Тамган жер Лагалан айылында туугандарыбыз, Какараман айылындагылар баардыктары жардам берип, монтип сиңдибизди бул операция жасатып, Индия жергесинен ийгиликтүү келип, мынтип сүйүнүп олтурабыз. Албетте бизге аябай чоң жардам көрсөттүңүздөр. Мисалы үчүн биз сиздердин жардамыңыздар болбосо, биз эч качан ал жака мынтип документ тарабынан, көп жактарынан кыйналып калат экен элек. Сиздердин жардамыңыздар үчүн биз документ тараптан, сиздердин жардамыңыздан рекламаңыздар боюнча өтө чоң жардамыңыздар менен кызыбызды айыктырып келдик. Биринчиден баары менен саламдашып алайын. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, баарыңыздар амансыздарбы? Ушул биздин медицина менен ал жактын медицина салыштырганда, мен өзүмдүн кесибим боюнча салыштырып көргөндө, бизде ал жакта аябай мындай жогорку деңгээлде медицина өнүгүптүр. Кудайга шүгүр, барган клиникабыз, биз Акаш деген клиникага бардык. Өзү ошол жаш эле инсан экен, бирок ошол жерде жетектеген травматолог врач экен, аябай жакшы кабыл алып, биз баргандан аркылуу ойлор кетип чыкканбыз. Эми бул жактан чыкканда Айсалкын эжеге дагы чоң рахмат. Ушул Азамат Байматовдун коомдук жалпы эле жумуш топчуларга баарына рахмат айтабыз. Биз кетип атканда эле документтерибиз аябай, мурунку видеолордо да айттым, аябай бат даяр болуп, визаларыбыз да бат бүтүп кыйналган жокпуз. Кудайга шүгүр, барганда эле ал жактан бул фонддун өзүнүн дайындап койгон инсандары күтүп алышты, бизди күтүп алып апарып конок үйлөргө жайгаштырып, конок үйдөн эртеси эле ошол бир күндө эле биздин эң таң калган жерим, бир күндө баардык анализдерибизди тапшырып бүткөнгө жардам беришти. Документация жактан аябай жана тил жактан кыйналган жокпуз.
Ал жакта дагы биз ушул фонд менен карым катнашы аябай терең болгон мусулман жигиттерибиз бар экен. Ошол жакта Индия өлкөсүндө хинд балдар бар экен. Аларга дагы чоң рахмат. Медицина тармагы аябай кеңири, аябай өнүккөн мамлекет. Ар бир ишин өз жай-жайларында кылат экен. Кыйналган жокпуз, турган жерибизден эле алып кетет. 10 мүнөттө даяр болуп туруңуздар дейт. Машина алып барып, бардык нерсени көрүп, Кудайга шүгүр. Анализдерибиз чыккандан кийин эле операция болуп, 1 аптада биз больницадан 5 күн жаттык, операциядан больницада. Андан кийин конок үйүндө көзөмөлдө турдук. Эң негизги Азамат Пайматов жетектеген фонд бул жакта кандай десем, эң жогорку деңгээлде уюшулган. Ал жака барганда бизде эми башка немелер менен Ташкенттен баргандар бар экен, Казакстандан баргандар бар экен, Өзбекстан мамлекетинен баргандар бар экен, ар кыл уюмдар менен баргандар бар экен, бирок кыйналгандар дагы бар экен. Мен эң эле жеңилкөй баягы акча которуу, алмаштыруу маселесине келгенде мен ушундай салыштырып көрдүм да. Биздин котормочу балдар ушундай бизге өздөрүнүн туугандарындай мамиле кылып, кичипейилдиги менен алмаштырып келип, өздөрү алып кетип, силердин көзөмөлүңөр али айтып койгонуңар үчүн биз ишенип отурсак, өздөрү алып келип берип, андан кийин врачтарга киргенде башкаларга салыштырмалуу биздин жарандарды башкачараак кабыл алышат экен да аларчы. Өз убагында саат ушунчада келиңиз, 12:15-те киресиз, 12:15-те сөзсүз кирип, өзүң ишиңди бүткөндөн кайра машинага салып коюшат, кетет. Себеби анан кийин бизден Кыргызстанга барганда ал жактын тамактарын көнгөн эмеспиз да биз. Көнгөн эместе бул жактан фонддун эң жогорку деңгээлдегиси ошол жак менен тыгыз байланыштуу биздин кыргыздарга өзүнчө биздин табитибизге жараша тамак аш алып кирип, өзүнчө мамиле кылганы. Анан кийин эң эле таң калган жерим, бир күндө 15-20 адам келет да. Мен окей, силерге жакшыбы, бардык жакшы тейленип атабы? Жакшы деп, анан кийин өзүм медик болгон үчүн мен жардам берейин десем, өзүмдө эч неме кылган жок. Жок, биз өзүбүз кылабыз. Только кнопканы басасың, келет бардык нерсени өзү кылып, өздөрү орготуп, өздөрү тургузуп, даже чачынан бери өздөрү байлап берип ушундай. Себеби бул силердин коомдун аябай тыгыз байланышта иштегениңер. Түнкү саат 3-тө болсо деле, 5-те болсо деле чалып аттым да мен, керек болгондо чалып атып, ошол дагы силердин балдарыңарга дагы кайсыл маалда чалсаң, ошол маалда биздин дары-дармектерди алып келип берип, ошол маалда жардам көрсөтөтчү да. Аябай ыраазыбыз силерге. Мындай силердин терең билим алганыңар менен ошол жак менен байланышыңар тыгыздыгынан билинет да булчу. Анан башка клиникаларда лечение алып, айлап, 6 айлап, 5 айлап жүргөн дагы инсандарды көрдүк. Документациядан кыйналып, жөн эле бир анализге киргенге документ турула албай кыйналган инсандарды мен кече келаткан аэропортто сүйлөшүп келдим ошол менен. Туруп туруң 1 мүнөт, 2 мүнөт деп ошол жакта балдар тургузуп, жөн эле кагазды өзүбүз жүгүрүп, түшүнбөй жүдөп атабыз дегендер аябай. Элементарный аэропорттогу кагаздарды да бизге бул жактан Айсалкын баарын создап берген үчүн. Бунун барганда эле мен Айсалкындын атын угуп эле жүргөнмүн. Барганда эле мен Айсалкындын кече мына өзүбүздүн башыбызга түшкөндө мен сиздердин келишим түзгөн договорный немелериңерди, лицензияларыңарды ачып, аябай түшүнүп окудум. Аябай ыраазы болдум. Жакшы өнүккөн, медицинский жактан өнүккөн мамлекет менен келишим коюпсуздар. Ушу биздин мунга окшогон келечеги өнүп келаткан жаштардын мындай муктаждыктар канча адамдар. Ошон үчүн эң чоң ыраазычылык немелерди билгизем. Анан экинчиден мен билбейм өзүм ушу Аллага ишенгендей, ишенип ушундай жүрөгүм ток, удачный болот деген ой менен ушунчалык сонун неметип аттым да. Ошо мен ойлогондой болуп чыкты. Эч мындай коркуп же мындай болот деген жокмун да. Ушу сонун болуп чыгат менин сиңдимдин эмеси. Ушу 13 саат болсо дагы биз сүйүнүч менен жакшынакай сиңдимди колубузга тосуп алабыз деген үмүт менен алдык эле, ошо үмүтүбүз акталып чыкты. Аябай ийгиликтүү болду. Мен эмне дейм? Теги эле мен сиздерге аябай кандай ыраазыбыз. Сиздер болбосоңуздар бул кызды дагы биз кандай жерлерге барып, балким жаңылышып калат болсо керек эле. Эми бирок биз туура жолду тандаптырбыз. Кыргыз элим бизге окшогондой канча адамдар көп. Эч качан жаңылышпагыла, адрестерин алып, ушулар менен байланыша бериңиздер. Туура жолду тандасаңыздар эле эч качан кызыңыздардын келечеги үчүн туура жолду тандап, ден соолугун туура кабыл алып деген үмүттөрүңөр чоң болот. Ыраазыбыз сиздерге. Үй бүлөңөр менен аман болгула. Дайыма ушундай элдин
батасын алып, өнүп өсүп, удан дагы чоң даңкыңар далайга, атыңар алайга чыгып жүрө берсин. Үй бүлөңүз, бала чакаңыздар менен азаматтын да алтын башаман болсун. Айсалкындын дагы, сен дагы ушундай элдин батасы менен өсүп жүрө бериңиздер. Ыраазыбыз биз, тууган урубуз менен, эли журтубуз менен баарыбыз ыраазыбыз. Бул чыгарылышыбыздагы жыйынтыктоочу иш жалпы кайрымдуу элдин жетишкен ийгилиги, элдин үмүтүнүн акталышын көрсөк болот. Биздин Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонду ар дайым минтип ар бир ишти жыйынтыктаганга, талыкпаган эмгегин көрсөтүп келет. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонду. Биз эл менен, эл биз менен.